Бүгүн сиздер менен кыргыз тилдүү, кыргыз ө, ү, ү шрифттерин кантип кошобуз? Мисалы үчүн, мына жерден бизге кыргыз шрифти чыгыш керек. Ал үчүн «Настройка языка» киребиз жана ушул жерде «Добавить язык» кнопкасын басабыз. Бул жерден кыргыз тилин тандайбыз жана «Добавить» кнопкасын басабыз. Ар бир компьютерде башкачараак интерфейсте болушу мүмкүн, бирок баары ушундай түрдө кошуп алса болот. Мына, бизге кошулду. Эми муну жабабыз жана биз шрифтти кантип алмаштырабыз? Горячий клавиатура менен Alt менен Shiftти басабыз да, сол тараптагы Altти, анан сол тараптагы Shiftти басабыз. Мына, кыргыз тилине өзгөрдү. Эми биз уну жазабыз, у аркылуу үнү жазабыз. Оң тараптагы Altти басабыз жана уну бассак, ү жазылды. Өнү кантип жазабыз? Ошол оң тараптагы Altти жана ону жазабыз. Ыңды кантип жазабыз? Ошол эле Altти басып, ныны басабыз, ың жазылды. Ушундай түрдө сиздер жаңы кыргыз шрифттерин кошуп, ө, ү, үн тамгалары менен жазсаңыздар болот.